Да. Сүйгөн соң сүйүүм төгүлөт, сүйресең дагы көбүрөт, сүйүүмдүн айтсам актыгын, сүт дагы кара көрүнөт деген да. Өзгөчөн сүйүү жал жалым, өзүмдү сага арнадым, өчпөстөн жансын махабат, өзүң бил эми калганын деди эле. Так, ошол ырлардын баардыгы сиздин туу сүйүүңүзгө таасирленип, замандаштарыңыздын жазган ырлары, так ушул туу сүйүүгө дагы бир таасирленип жазган Замирбек Үсөнбаевдин баягыдай «Күлчү кайра» же болбосо «Өзүң бил» деген керемет ырлары бар. Таланттар дагы топтоо менен келип, топтоо менен жүрөт экен. 51лер, 50лөр бүгүн төрдүн көркү болуп, кыргыз маданиятын толуктап турасыздар. Аман болуңуздар. Көрсө көз тоюп, айтса ооз толо турган касиеттүү аксакалдарга таазим этебиз. Агайыбыздын дагы бир керемет чыгармачылыгы, Түгөлбай агай киного дагы обон жазган, жалпыңыздар билесиздер. Агайдын сыймыктуу дагы бир замандашы Жолболду Алибаев атабыздын айтканы бар: «Калыйбек Элмира деп кыйкырып жүрөт», — дейт. «Мен калган жок», — дейт, «дей койчу», — дейт. «Диларамдан баштап баардыгын айттым», — дейт. «Ибрагим да ошентип ырдады», — дейт. «Рыспай ака алмашым деп боздоп жүрүп өттү», — дейт. «Бул Түгөлбай Түмөнбай кыйтыр обончулар», — дейт. «Атын айтпай сүйүшөт ана», — деди эле. Так ошол сыяктуу.